Ырчы Нурлан Насип бомж, гей болуп кеттиби? Суроо жолдойлу. Береги сүрөттө Нурлан Насип кебетесинен кетип, бомж болуп калганын көрүп атабыз го. Бул боюнча ал пикирин билдире элек. Ким билет, жубайы Асель Кадырбекова үйүнөн кууп чыгып, убактылуу дал ушундай тагдырды тартуулаганбы? Саягы аялдардын көйнөгүн кийип, гей да болуп кеткен жокпу? Маалымат булагы: Арба Чекит.kg. Ырчы Анжеликага ашык болгон жаш жигит. Блогер жигит менен Анжеликанын мамилеси кызуу талкууланууда. Анжеликаны жакындап көрүп калган 24 жаштагы Биримкулов Толик аттуу жигит Анжеликага ашык болуп калгандыгын жеке баракчасына жазып чыкты. Ал Анжеликага ашык купуя кат жазып, ал катында Анжеликаны жактырып калгандыгын жана үйлөнүүгө даяр экендигин билдирген. Бул катка жооп болбогон соң жигит Анжелика жашаган үйдүн подъездине барып, достору менен Анжеликанын тынчын алышат. Анан Анжелика катка жооп берип, тезинен бул жоруктарын токтотпосо, милиция чакырарын айтат. Анжеликанын жообуна кубанган жигит Биримкулов Анжелика аталышындагы фан баракчасын ачып үлгүрөт. Колдонуучулардын көпчүлүгү Анжеликанын үч кызы бар, сенден улуу сыяктуу билдирүүлөрдү жазышса, айрымдары бул Анжелика аркылуу пиар кылгысы келип жатат дешүүдө. Маалымат булагы: Аргумент Чекит.kg. Спортко коюлган акчалар.